Каралта шаарында кездеме жана тигүү трикотаж буюмдарын чыгаруучу завод ишке кирди. Комбинаттын өндүрүштүк кубаттуулугу жылына 17 000 тонна трикотаж кездеме жана 7 000 000 даана трикотаж продукциясын чыгарууга ыңгайлашкан. Ачылыш аземге Кыргызстандын президенти Садыр Жапаров жана Өзбекстандын президенти Шавкат Мирзиёев онлайн форматта. Ошондой эле Чүй облусунун башчысы Канат Жумагазиев Өзбекстан жана Түркиядан келген инвесторлор катышты. Разрешение на запуск совместных проектов путем нажатия символической кнопки. Ишканада учурда 200 жакын жумушчу иштеп жатса, жакынырада 600 иш орну түзүлөт. Фабриканын толук кандуу ишке кириши миңдеген жаңы жумуш орундарын түзүп, өлкөнүн жеңил өнөр жай экспорттук потенциалын кыйла жогорулатат деп күтүлүүдө. Бүгүнкү күнү сырьё чет мамлекеттен алып келинип атат, бирок бул жерде азыр ишкерлер менен сүйлөшүп, дагы бул Карабалтада ушул эле ишкананын жанында дагы бир ишкана ачылат, ошо өздөрү сырьёну даярдайт. Буюрса бүгүнкү күнү 15 тонна продукция чыгарып атса, келечекте 80 тонна продукция чыгарууга даяр болот. Мындан бөлөк ушул эң негизгиси ушул президенттин тапшырмасы элди жеринде жумуш менен камсыз болуу. Жалпы жылдын аягына чейин Чүй областында 40 жакын ири ишканалар ачылат, 13 000 ашуун жумуш орун түзүлөт. Фабриканын аянты 31 600 чарчы метрди түзөт. Ишкана өндүргөн продукциянын 85% Өзбекстан, Казакстан, Россия сыяктуу өлкөлөргө экспортолот. Меня зовут Фрат Денис, я учредитель Зеленоверсун Текстиль. Биз Өзбекстанда дагы трикотаж продукциясын өндүрөбүз. Мына эми бул жакта да полиэстер жиптерин, трикотаж буюмдарын чыгаруу ишканасын биргеликте ишке киргизип жатабыз. Өлкө жетекчилерине терең ыраазычылык билдиребиз. Кыргызстан менен Өзбекстандын кызматташуусу артканы көптөгөн мүмкүнчүлүктөр ачылууда. Стали очень близки. Жакынкы келечекте завод инновациялык ыкмаларды киргизүү жана чыгарылган продукциянын көлөмүн көбөйтүү менен өндүрүштү кеңейтүүнү пландаштырууда. Нурайым Бейшиналиева, Данияр Телебалдиев, УТРК Чүй.